саламатсыздарбы? Өзүңүздөрдү бир сыйра тааныштырып кетсеңиздер, качан бул келечек тургай жай кооперативине келип катталдыңыздар, кандай жолдор менен, канча убакытта, кандай кыйынчылыктар болду, кандай сүйүнүчтөр болду, ошол тууралуу бир кененирээк айтып берип кетсеңиздер, Үйдү бүгүнкү учурда ким сиздин атыңызга катталган, Күмүшай эже? Аты жөнүңүздү айтып кетсеңиз? Азара Күмүшай Башпаевна. Biz 2022 жыл катталганбыз. Келечек кооператив 21 болсун, 2021 катталган. 21-жылы майда катталганбыз. Азыркы күндө көчөдү шектеп, үйдү алып, Үйдү кайсыл жерден алдыңыздар? Ош шаарынан? Ош шаарынан алдык. Ош шаарынан. Ош шаарынан 2 комнаттуу үй. Сиздерге очередь жеткенине канча убакыт болду эжеке? 2 айдан ашты. 2 айдан ашты. 2 айдын ичинде үй карап, доллардын өскөнүнө байланыштуу. Туура, түшүнүктүү. Үй издеш, үй табыш кыйын болду, Өтө кыйын болду. Өтө кыйын болду, Баары жогору болгондуктан. Жакшы. Бул жакшы жолдошуңузбу? Өзүңүздөр бул жерде Кыргызстанда эле турасыздарбы? Кыргызстанда эле турасыздар, ушул жерде жумуш кыласыздар? Азыр ушул жерде. Бул жерге катталгандан кийин Кыргызстанда жүрүп, Россияда жүрдүңүздөр, Россияда да иштеп жүрдүңүздөр. Эми азыркы учурда ушунча сабыр кылып, ушунча убакыт күтүп, үйлүү болуп калганыңыздарына куттуктайм. Анан ошол бир элдерге, азыркы бизде очередьте кезекте турган элдерге, анан дагы бизге потенциальный келе турган, мүчөлүккө кире турган адамдарга эмне деп каалоо тилейт, ошол эле учурда ошол жакшы нерселерди айтып кете элеңиз. Алдын ала келечек кооперативине иштеген баардык ишчилерине, кызматкерлерине иштерине ийгилик, өзүлөрүнө ден соолук, үй бүлөлөрүнө тынчтык. Дайыма ушундай эл менен иштеген өтө эле кыйын. Бири түшүнүп кабыл кылып мамиле кылат, бири түшүнбөй. Ошолорду туура түшүнүп, дайым жылмаюу жүзү менен күзөтүп тургандар үчүн рахмат айтам. Биз дагы келдик убагында, акчаны кайрып алалы дедик, бирок бизде ошол убакта айна күлөжө болчу, айна күлөжө койчу деп кайтарып атып, ушул күнгө жакшы күнгө жетип келдик. Жакшы. Бир жолу куттуктайм үй алышыңыздар менен.